Саламатсыздар, дагы бир жолу урматтуу кесиптештер. Биз түшүнөбүз, биз билебиз. Жогорку кеңеш курамы кандай экенин, кимдер кандай милдет менен келгендиктерин, кандай убадалар бар экенин билебиз. Бирок ошого карабай, Исхак Абсаматовичке бүтүн Кыргызстан фракциясына ыраазычылык билдирем. Бул эмне максатта коюлуп атат? Биз реалдуу карайбыз турмушка. Эмне максатта коюлуп атат? Биринчиден, альтернатива жок болуп калды деген сөз болбош керек, бул бир. Экинчиден, калдайган Кыргызстандын калкы азыркы жогорку кеңештен өтө чоң үмүт кылып отурат. Мен эч кандай күмөнүм жок, баарыңыздар кече шайлоодо сиздер үчүн иштейбиз, сиздер үчүн даярбыз, сиздер эмне десеңиздер, жаңы келген келиндей болуп кызмат өткөнгө даярбыз деп убада берип келдик. Тилекке каршы шайлоо бүткөндөн баштап кандай иштердин жүрүп аткандыгы боюнча кабарыбыз бар. Кай жерде жыйналып атат, ким жыйнап атат, эмне максатта жыйнап атат, баасы канча болуп атат, комитеттер кандай болуп атат, орун басарлар кандай болуп атат, баарын көрүп турабыз. Мен биринчи, экинчи чакырыштагы жогорку кеңеште депутат болуп жүргөндө дал сиздерде болгон депутаттар отурган, Арслан Касымакулович билет. Мен урматтуу коллегалар, сиздерге эмес, мен келечекке кайрылып атам деп сүйлөйт элем. Мен келечектеги урпактарга кайрылып атам деп. Бүгүн мен сиздерге колумдагы мына калем деп көрсөтсөм дагы, жок бул кашык деп добуш бересиңер, аны билем дейт элем мен. Себеп жогорку кеңеш ошондой кызмат өтөйт эле. Натыйжада ушул жерге келип отурабыз. Мына ушул зал, ушул трибуна, ушундай адилетсиздиктен жогору жакка ким келген болсо куп деп колун куушуруп, азыр чыкканда дагы кеттик десе 20сы кетип, келдик десе 20сы келгенде, ушундай болуп айдалып барып, айдалып келген парламент эле. Тилекке каршы ал кезде өтө сабаттуу өлкөнү башкарган кишилер, Турдакун Усубалиевич, Абсамат Масалиевич сыяктуу азаматтарды дагы көпчүлүк укчу эмес, себеп жогору жактан ошондой буйрук берилчү. Бир мандаттан келген кесиптештерге кайрылам. Азыр Исхак Абсаматович абдан туура айтты, биздин бир гана жетекчибиз бар. Бул бизди шайлаган эл. Жогорку кеңеште жетекчилер көп болот. Фракциянын жетекчиси бар, комитеттин жетекчиси бар. Андан калса могул жерде катар тизилип отурган дагы бир жетекчилер болот. Алар телефон чалышат, алар киришет, алар суранышат, алар өтүнүшөт. Буга мындай добуш берип коюңуз, буга мындай тигиндей добуш берип коюңуз деп. Ар ким өзүнүн жүзүнүн алдында, өз абиринин алдында жооп берет. Мен макулдук бергендин себеби бирөө. Калдайган Кыргызстандын калкы билип койсун. Башка дагы көз караш бар. Башка дагы жол бар, башка дагы принциптер бар. Мындан күчтүү, мындан кудуреттүү, мындан акылдуу, мындан сабаттуу бийлик дагы болгон, алар жок, жогорку кеңеш бар. Алар кетти, калдайган калк калды. Менин бүгүнкү сөзүм дагы тарых үчүн кайрылам. Жогорку кеңеш өзүнүн ордун татыктуу алмайынча, көз карандысыз мамлекеттик бир органга, нукура элдин өкүлүнө айланмайынча, бизде адилеттүү мыйзамдар кабыл алынбайт. Мына азыр эле регламенттин маселесин караганыбызда сезип атабыз, угуп атабыз, көз ымдашкандарды, башкаларды көрүп атабыз. Мен мындан туп-туура 12 жыл башта Ак үйдөн чыгып кеткем. Аны Нурлан Шакеев мырза жакшы билет. Элмаз Аракеевич жакшы билет. Протест катарында чыгып кеткенбиз. Бүгүн кирдим. Биринчи жол астанасын аттадым. Ашканасына көрүп, ичим ооруду. Ыйлагым келет. Эң алыска айылда калган ооруканаларда дагы мындай тамак жасалбайт. Биз бүтүн Кыргызстан партиясы регламентти сыйлап, мыйзамдарды сыйлап, ушул күнгө чейин Ак үйдүн астанасында аттаган жокпуз. Кирген да жокпуз.
кабинеттерди өз башымчалык менен басып да алган жокпуз. Кээ бир ачкычтарды алып алып, кайда барсаң анда бар, бул жерди бошотпойм деген биздин кесиптештерге окшогон жокпуз. Биз тартиптүүлүктү, биз ыймандуулукту көрсөттүк. Биз ак үйгө кирип кабинет алабыз деп элдин алдында убада берген эмеспиз. Биз элге керектүү мыйзамдарды кабыл алабыз, чыркыраган чындыкты айтабыз, мыйзамдардын кыйшаюусуз аткарылуусун талап кылабыз деп келдик. Бул жерде туруп азыр ант иштик. Кыргыз Республикасынын конституциясын жана мыйзамдарын кыйшаюусуз аткарууга ант беремин деп ант бердик. Бирок чу дегенден баштап мыйзамдардын бузулушунан баштадык. Себеп регламентте иштин башталышы кандай болуш керек, кандай уланыш керек. Эгерде төрагалык кылуучу танапис жарыялагандан кийин 15 мүнөттүн ичинде кворум жыйнай албаса, жыйын болбой калды деп таратылыш керек. Окуңуздар регламент. Биз улуу урматтуу фракцияны 50 мүнөткө жакын күттүк. Эгер ишибиздин башталып атканы ушул болсо, аяк эмне менен битөөрү белгилүү. Өзүбүздү сыйлашыбыз керек. Жок дегенде өзүбүздү, бизди шайлаган элди жана кабыл алган мыйзамды сыйлашыбыз керек. 15 мүнөт деп айтылдыбы? 15 мүнөттө кел ушул жерге. Себеп бул Нуржигит мырза жакшы билет. Убакыт деген аманат. Бул деген аманаттыкка кыянаттык болот. Убакытты айтып коюп басып жүрө берген бул жоопкерсиздик деген болот. Мен жогорку кеңешти, илгерки жогорку кеңешти көргүм келет. Туруктуу, тартиптүү жогорку кеңешти көргүм келет. Жогорку кеңеш өзүнүн ордун ээлегенин каалагым келет. Жогорку кеңештин депутаттары президенттин администрациясынын референти чакырса, чуркап барганын көргүм келбейт. Алардын кол астында жаш баладай чуркап, кагазын көтөрүп, жалдырап, көзүн карап турганды каалабайм. Сиз менен биз элдин өкүлүбүз. Сиз менен бизге эл добуш берди. Элдин добушу бул аманат. Бул дагы аманаттыкка кыянаттык болот. Эл ишенип добуш бергенден кийин келип, жүзүбүздү өзгөртүп, тиги жак мындай деп атат, бул жак мындай деп атат деп ойноп кеттик. Демек ошол элдин берген ишенимине кыянаттык кылган болобуз. Бул заманда жоопкерчилиги жок болсо, акыретте сөзсүз жоопкерчилиги болот. Аманатка кыянаттык деген түшүнүк бар. Мен бул жогорку кеңешти ушундай көргүм келет. Туруктуу, ынтымактуу фракция биз бөлүнбөйбүз деген менен бөлүп четке чыгарып, керектүү инсандарга керектүү нерселер менен камсыз кылып койдуңар азаматтар. Тилибиз де башка, дилибиз башка. Сүйлөгөнүбүз башка, кылганыбыз башка. Мына ошон үчүн өспөй атабыз биз өлкө катарында. Бизди ошон үчүн кошто мамлекеттер өлкө катарында көрбөй атат. Дээрлик бүгүн изоляцияда калып калдык. Жогорку кеңештин төрагасы деген бул элдин өкүлү болгон жогорку кеңешти эл аралык аренада дагы президентмин деген кишиси болобу, өкмөтмүн деген кишиси ким болсо ошол болсун, алар менен конституциянын тилинде адамча, ийилбей, бүгүлбөй, колго суу куйбай сүйлөшкөндү билиш керек. 90 депутатка төрагалык кылыш, бул 90 депутаттын атасы да, энеси да болом деген сөз. Тилекке каршы 120 депутат. Мышыкка балапанды алдыргандай алдырдыңар, оозуңарга талкан салгандай болуп отуруп алдыңар. Конституцияны кабыл алдыңар, конституцияны мүнөт сайын тебелеп атты, дың деген бир сөздү укпадык биз силердин оозуңардан. Каалаганыңарды алып кетип барды, каалаганыңарды ушул жерден туруп алып сүйлөп атты, эртең сени алып кетемиз, эртең бүрсү күнү сени алып кетем. Токтот деген сөздү бирөөңөр айта албадыңар. Төрагаңар баш болду. Кесенбаевич, Тилекке каршы 7-создун чакырылышын жогорку кеңештин өз кадыр баркы, өзүнүн орду болушу керек. Сүйлөп аткан кишиде ушул программага кирет. Ушул эң чоң программага кирет. Депутаттын көз карандысыздыгы эң чоң программа. Жөрмөлөбөгүлө, өрмөлөбөгүлө деп айткым келет. Дагы бир жолу айтам. Жогорку кеңештин ишин конституцияда кандай болсо, ошондой кыйшаюусуз алып кетүү бул оор маселе. Айрыкча биринчи жолу шайланган депутат коллегаларыбыз иштин канчалык оор экенин эми билесиздер. Эми түшүнөсүздөр. Кайсы мыйзамга кандай добуш беришин келип үстүңөрдөн туруп алганда ошондо сезесиздер. Көпчүлүк учурда болгон. Аттың мен кайда түшүп калдым деген учурлар болгон. Мен
Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 7-ci чакырылышын чындыгында элдик парламент, элдик Жогорку Кеңеш эл үчүн кызмат кылган, чыркыраган чындыкты кылдай кыйшайбай айткан, өз принциптеринде бекем турган, мыйзамды так даана ким экендигине карабастан аткарта ала турган Жогорку Кеңеш катарында көргүм келет. Кадыр баркын өтө жогору болгусун көргүм келет. Себеп Конституцияда жазылган, мыйзамдардын так аткарылышын көзөмөлгө алуу тийиштүү комитеттерге жүктөлгөн. Ал биздин, сиз менен биздин мойнубузга жүктөлгөн. Баарыңыздардын ишиңиздерге ийгилик каалайм. 5 жыл тез эле өтөт. Көз ачып жумганча өтүп кетет. Келгенде бир сүйүнөбүз. Күн өткөн сайын Кылчаев артты караганда жүрөгүбүз оорубагандай, аттың ушундай кылсам болмок экен дегендей болгон өкүнүчтөрдөн алыс болушун каалайм. Ишибизге ийгилик, дагы бир жолу баса белгилейм. Мен реалдуулукту түшүнөм. Кандай болуп жылуу сөз айткан менен бөлүнгөнүбүз бөлүнгөн, быркыратып, чыркыратып, мына ошол жападан жалгыз бүтүн Кыргызстан партиясы ушул мүнөттөргө чейин кабинетсиз отурат. Мына силердин ынтымактуулугуңар. Мына силердин баарына тегиз мамиле жасагандыгыңыздар. Bunday болбойт. İşibizге ийгилик болсун. Жараткан Аллах адилеттүүлүктүн жолунан адаштырбасын. Аман болуңуздар. Рахмат, бул жерге отуруңуз. Урматтуу коллегалар, суроо жок өтөлүкпү? Табло процедурный. Суроо жок, жазылыңыз компьютерге.